Тамашалуу пародия. 18 жашка чыккан кыздар кантип ырдап кыялданат. Мага жар керек, мингени Хаммер болсо, особнягы болсо, ай сайын чет элдерге ойнотуп келип койсо. Ушул кыздар 25 жашка чыкканда кантип кыялданып калат? Мага жар керек, иштеген иши болсо, жүрөктө ыйман болсо, ар дайым мени менен жанымда кошо болсо. Эми ушул кыздар 35 жашка чыкканда кантип кыялданып калат? Мага жар керек. Э, сураныч, ажырашып кеткен тагаларың болсо, эми айтып берчи, тийип кете берем. Болсо, өзүң анан тиет элем, ошого жок болуп атпайбы.